Урматтуу менин каналымдын пайдалануучулары, сиздерге Refresh Life компаниясынын абдан ден соолукка пайдалуу болгон Апитоник бальзамын сунуш кыламын. Бальзамдын негизги курамы бул тоонун таза балы жана женьшендин, алтын тамырдын, долононун экстракты кошулган. Продукт абдан ден соолукка пайдалуу. Негизги касиеттери төмөндөгүлөр болуп эсептелет: акыл жана күч эмгеги менен көп иштеген адамдарга дагы ишке болгон жөндөмдүүлүгүн жогорулатат, мээнин кабыл алуусун жакшыртат, көңүл бурууну жакшыртат. Демек, окуучуларга, студенттерге, акыл эмгеги менен көп иштеген адамдарга биз бул продукцияны сунуш кылабыз. Ошондой эле жүрөк кан тамыр системаларынын жана борбордук нерв системалары бузулган учурларда, ушундай оорулар пайда болгон учурда, жүрөк оорулары, нерв оорулары пайда болгон учурларда бул продукция терапиялык жактан пайдалуу, эффективдүү продукт болуп эсептелет. Мындан сырткары, булчуңдардын жана кан айлануунун, мисалы, жүрөктөгү коронардык тамырлардагы кан айланууну жакшыртып, ишин жакшыртууга абдан жакшы жардам берет жана баш мээнин баардык тамырларынын иштөөсүн жакшыртат. Ушундай абдан баягы мээдеги кислороддун мээге жетүүсүн камсыз кылат дагы, мээнин иштөөсүн калыбына келтирет да. Бул абдан эң керектүү продукциялардын бири болуп эсептелет. Ошондой эле сосудорасширяющий, бул тамырлардын кеңейүүгө жардам берет. Жанагы түйүлүп ооруган ооруларда бул апитониктин абдан жакшы жардамы бар да. Анан атеросклероздун пайда болуусуна бөгөт болот жана дарылайт бул оорудан. Ошондой эле бул углеводдук зат алмашуу, мына ушулардын калыбына келтирет. Мен жогоруда айткандай, жанагы кан аркылуу мээге кислороддун жетүүсүнө абдан жакшы жардам берип, калыбына келтирип турат да. Анан ошондой эле эркектердеги жанагы потенциядагы бузулуулар, нарушениялар болгон учурда, импотенция учурунда жана ошондой эле аденома простата, простатит ооруларында бул продукция абдан керектүү, абдан пайдалуу продукциялардын бири болуп эсептелет. Жана бул продукцияны биз өтө карыган, алсыз адамдарга, карыяларга абдан сунуш кылар элек да. Себеби бүтүндөй организмдин калыбына келиши үчүн, борбордук нерв системасын, жүрөк кан тамыр системасын толук калыбына келтирип, баягы адамдардын күч кубат алуусуна, алардын дарылануусуна эң пайдалуу продукциялардын бири болуп эсептелет. Жана жогоруда мен айтып кеткендей, акыл эмгеги менен иштегендерге эң керек. Бул мээнин кабыл алуусун, эске тутумду жана көңүл бурууну абдан жакшы калыбына келтирет. Эми бул продукцияны кандай пайдаланат? Бир чай кашыктан 3 маал тамакка чейин жарым саат мурда жарым стакан жылуу сууга аралаштырып ичүү керек. Толук дарылануу курсу бул 3 жумага берилет жана 2 жума дем алгандан кийин кайра дагы бул продуктаны пайдаланууга болот. Эми кимдерге пайдаланса болбойт? Бул продукцияны бал продукцияларына же ары продукцияларына аллергиясы бар адамдарга пайдаланууга болбойт. Эгерде кандайдыр бир побочный эффект пайда боло турган болсо, анда бул продукцияны ичүү дозасын азайтуу керек, жарым чай кашыктан, же болбосо ичкенде биротоло эле токтотуп коюу керек. Баардыгыңыздарга ден соолук каалайбыз. Ушул Апитоник бальзамын алып, ден соолугуңуздарды чыңдоону сунуш кылабыз.